Ассалому алейкум, ардактуу Нур Kg YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутман кушубак күнүңүздөр менен, туугандар! Бүгүн 18-8 ай 2022 жыл, Москва убактысы боюнча түшкү 2ден 20 мүнөт өткөн кези. Урматтуу катталуучулар, арендага сурагандар үчүн мен сиздерге кыскача видео тартууну туура көрдүм. Себеби акыркы убакта ушу аренда боюнча чалып, баягындай сурагандар көп болуп атат. Бул инибиз дагы буюрса Кыргызстандан бир жума болуптур келгениге, документин тууралап, КИС АРТын тууралап, бүгүн эртең менен мага чалган экен, арендага машина барбы, таап бере аласызбы дегенде. Анан мен өзүм мурда, азыр видеодо көрүп турасыздар, ушул паркта иштегенмин. Бул паркта азыр Хавал машинелери бар экен, анан Поло 19, 20, 21 машинелери бар экен. Арендасы болсо 2850 Хавал 7-0. Анан Пололор бар экен, Пололор баягы жылыга карап 1350дөн 1650гө чейин экен. Автомат коробкалар жаңылары, 21лер 1650дөн экен, 7-0 булар дагы. Адрес боюнча Кантемировское владение 64, строение 4 деп адрес тересиздер. Район Кантемировская болуп калат, туугандар. Кантемировская владение 64, строение 4 деп тересиздер, туугандар. Маршал деген автосервис болот, көк анан сары полоскасы менен, видеодо көрүп турасыздар, туугандар. Эртең келет бул инибиз дагы, эртеңки чакырды, правасын текшерди служба безопасностьтан, ар жак бери жактан. Анан бул парктын жакшы жери, залоговый суммасы жок. Сиздер дагы эгер издеп жүргөн болсоңуздар, ошол парктан келип алсаңыздар болот, туугандар. Анан бул инибиз, сен кайсы жерден болосуң? Бишкек. Бишкек. Качан келдиң? Бир жума. Буюрса, эртең могу адрес боюнча келип көрөбүз. Условиялар жакшы атат, иштеп көрүп, байкап, кийинчерээк айтабыз. Жакшы. Сиздерден бир чоң лайк. Болду, туугандар. Бул инибиз бизде Бишкекте жүргөндө постоянно көрчү экен. Көрсө, эртең машинесин алып чыгып, ишти баштайт. Ийгилик, туугандар! Группаларга бөлүшүп, подписаться кнопкасын басып коюңуздар, туугандар. Москвада ушу керектүү маалыматтарды жеткирип турганга аракет кылабыз. Көрүшкөнчө!